Эми өлкөнүн сот залдарында аудио, видео жаздыруучу жабдыктар орнотула баштайт. Учурда бул саамалык пилоттук долбоор катары Бишкек шаардык сотуна ишке ашырылууда. Адистердин айтымында бул сот адилеттүүлүгүн ишке ашыруу максатында жасалууда. Андан тышкары соттун автоматташтырылган маалыматтык системасы ишке киргизилип жатыптыр. Бул долбоордун алкагында арыздаттануулардан тарта соттун жүрүшү, анын жыйынтыктары боюнча маалыматтардын баары электрондоштурулат. Отчеттор, статистикалык маалыматтар каралган иштер боюнча протоколдор тууралуу маалыматтарды онлайн режиминде ишке ашыруу үчүн аракеттер жүрүп жатат. Бул туурасында программа менен таанышып келген кабарчыбыз Мирбек Айткеев айтып берет. Соңку 3 жылдан бери Кыргызстанда электрондук сот тутумун түзүү боюнча иштер жүрүп жатат. Мунун алкагында соттун автоматташтырылган маалыматтык системасы деген аталыштагы программа айрым жерлерде ишин баштады. Анда жогорку сотто карала турган иштердин графиги түзүлүп, ар бир бөлүмдөрдө атайын мониторингтерде көрсөтүлүп турат экен. Иштерди автоматически бөлүп берет, составы менен, датасы менен, андан тышкары отчет жасайбыз ушул программа менен. Ылдам бүтөт деп биздин жумушубуз. Кимдер болот бул программа? Программа менен биздин сотторубуз, канцеляриянын кызматкерлери, секретарлар, андан тышкары зампредседательдер колдонушат. Мына анкетный данныйын толтуруу үчүн 1-2 мүнөт кете турган болсо, калгандагы толгон-токой маалыматтар бар. Биягында жазылат, батпаган мына мондой жазылчу. Азыр бүгүнкү күндө бул электрондук түрүндө эле чыгарылат. Мына чыкты. Мынакей. Көрдүңүздөр. Электрондук түрүндөгү УИСКА. Андан тышкары сотко келген арыздаттануулардан баштап, алардын өндүрүшкө өткөнү, сот отурумдарынын жыйынтыктары электрондоштурулат. Фемида өкүлдөрүнө кайрылгандардын өздүгүн аныктаган анкетасы архивде сакталып, ал адам кийинки жолу кайрылса, маалыматтар автоматтык түрдө чыгат. Ошондой эле иштер боюнча статистикалык маалыматтардын баары электрондук түрдө болот. Бул ишти жеңилдетип, убакыт менен каражатты үнөмдөйт дешет адистер. Аталган программа пилоттук долбоор катары Чүйдүн, Аламүйдүн райондук, Бишкектин райондор аралык жана Свердлов райондук сотунда ишке ашырылууда. Тараптар иш менен таанышуу үчүн атайын убактысын коротуп жана каражаттарын коротуп сотко келип арыз жазып ошондой мүмкүнчүлүккө ээ болуш үчүн белгилүү бир шартты биз сот администрациясы түзүп берип отурсак, келечекте болсо ошол тараптар өзүнүн логин паролу менен бизде болгон АИСТеги электрондук иштеги маалыматтар менен таанышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бул үйүндө отуруп ошол тарап электрондук иш менен андагы документтер менен таанышуу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Кыргызстанда 2017 жылдан 2020 жылга чейин сот реформасын өнүктүрүүнүн максаттуу программасын ишке ашыруу пландалган. Мунун алкагында сот кейжи, акт сот кейжи деген интернет сайттары иштеп жатат. Ал жерден тараптар өзүнө тиешелүү сот отурумдарынын жыйынтыктары менен таанышса болот экен. Кыргызстанда келечекте сот залдарында видео, аудио жаздыруу системасы киргизилген жатат. Адистердин айтымында бул сот адилеттүүлүгүн ишке ашыруу үчүн жасалууда. Программа пилоттук долбоор катары Бишкек шаардык сотуна киргизилүүдө. Ал жыл соңуна чейин толук кандуу иштеп баштайт экен. Бир жыл аралыгында 14 сотто 70 сот залында атайын камералар менен үн жаздыргыч жабдыктар орнотулганы жатыптыр. Анда ар бир сот залына локалдык сервер коюлуп, жазылган маалыматтар борбордук системага жөнөтүлүп турат экен. Андан соң алардын баары архивге кетет дешет адистер. Одной из важнейших частей также является клиент видеоконференц-связи. Программанын негизги бөлүктөрүнүн бири бул конференциялык байланыш деп аталат. Бул система бизге айыпталуучуну сот залына кайтаруу менен алып келип отурбай эле видео аркылуу сурак жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Күбөлөргө да суроону дистанциялык негизде берүүгө болот. Бул боюнча атайын топ иштеп жатат. Биз октябрь айында абактардын бири менен Бишкек шаардык сотунун ортосунда видео байланыш жүргүзүп көрөбүз. Ошондой эле күбөлөрдүн коопсуздугун сактоо максатында атайын бөлмөлөрдү даярдайбыз. Тактап айтканда, ал жерден күбөлүн ким экени билинбейт. Соттордун иш орун арында дагы видео жабдыктар орнотулганы жатат. Бул долбоорду ишке ашырууга Евро биримдик баштаган эл аралык уюмдар финансылык колдоо көрсөтүп жатыптыр. Азыр атайын жумушчу тобу иштеп жатат. Ошондой эле өлкөнүн баардык аймактарындагы сот залдарына видео, аудио жабдыктарды орнотууга канча каражат кетери такталып жатыптыр. Мирбек Айткеев, Эрлан Кемелбеков, НТС.